Колтуктун жана аврат жердин түктөрүн тазалоо жөнүндө айта кетсеңиз, кырып же болбосо тазалоочу нерселерди пайдалансак болот да. Менин бир таанышым тазалоого болбойт дейт. Жөн кайчы менен кыркуу керек дейт. Ушу туурабы? Жок, мындай. Мурут барго, буларды болсо туугандар кыркуу. Азыркы машинкалар барго? Мен деле бул ошо бул лезвие менен кырса, мынанча лезвие менен кырса. Бидаат деген да. Сүннөт боюнча кыркуу. Кайчы. А машинкаларда ачып көрсө, мынандай экен. Кыркат, нормально. Колтуктун түктөрүн жулуу. Сүннөт кандай экен? Жулуу. Киндиктин алдындагыларды кыруу. Кыркуу, жулуу, кыруу. Ар биринин өкүмү өзүнчө. Бул сүннөт туугандар. Бирок колтуктуку эгерде уламалар азыркы мындай эмелер чыккан, ушундай крем жана башка окшолор менен макулбу, жөн түшүрүп кое турган болсо, алып кое турган болсо, же колтуктукун ошо жулбастан кырып кое турган болсо, жайыз, уруксат. Уруксат ага. А бирок киндиктин алдындагылар аны сөзсүз кыруу керек. А жулуу болбойт ал. Түшүнүктүбү? Ар бир немеси бар. Тырмактыкы бир жумада бир жолу. Булардыкы деле бир жумада бир жолу, болбосо 2 жумада, 3 жумада, бир айдан ашырбаңыз. 40 күндөн кийин күнөө жазыла баштайт өлкө. 40 күндөн ашып кетсе күнөө жазылат. Максимум 1 айга чейин.